Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн 20-октябрь 2021-жыл. Биз Жаңы Ноокат мал базарына келдик, туугандар. Жаңы Ноокат мал базарына келип, биринчи ушул саан уйларды жакшы кылып тартып чыгарып берейин. Колдон келишинче жакшы сындуу малдар болсо, ээсинин телефон номерлерин калтырайын. Андан соң жылкы базарга өтөм. Жылкы базарды дагы жакшы кылып тартып берем, туугандар. Алдымда турган мына ушу уйдан баштайын эми. Уй кимден, сизденби? Уйдун торпогу ургачы экен, а? Ургачы. Канчаны тууган бул уй? Канча дедиңер? 120 000 кем айтабыз. 120 000 кеми бар экен ушул уйдун. Сүттү канча берет? Сүттү кандай берет? 500ге барат. Так, салаларда өтө жоошпу? Көрөлүчү гана. Жоош экен. Бул өзү да билбейт экен. Билбейсиңби? Пулу нечи болду? Bolasi 120 кем. 120 кеми бар. Телефон номер калтырайлы ушул уйдун, а? Ушул уйдун ээсинин телефон номерин калтырайлы, сизби? Айтыңчы. 0755 30 10 30 номерине байланышып чыгасыздар, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Жакшы уй экен. Баасы 120 000, ургач торпогу менен. Канчанчы торпогу? Ана ашы 3-чү торпок. Канча сүт берет экен? 12 литр, 15 литр. 12 литр, 15 литр сүт берет экен. Мына ушундай. Байланышка чыгыңыздар. Уйдун арткы көрүнүшүн көрсөтөйүнбү? Чоң уй да, туугандар. Жакшы келишкен уй. Мен кара, 52 000 сомго сатасың болду. 52 000ге баасы келди дейт. 52 000ге мына ушу. Торпок эркек экен, а, тууган? Эркек торпогу менен 52 000ге мына ушул баа болду, туугандар. Бир эркек торпогу менен экен, а торпогу да өзгөчө. 100 000 сурады. Мына ушул жерде жакшы нерсе баа болду окшойт азыр. Ушул баа болду, эркек торпогу окшойт, а? Ургачы. Ургач торпогу менен. Ой эми досум. Канчага бересиң? Үчө канча? Ой, аяшчынын алдыга барып пулду бирген эсептейинчи, досум. Чынында, досум, бир досуңду мына көрсөтчү, досум, бир. Ургачы торпогу менен канчанчы торпогу бул? Экинчи торпок. Канча бердиңиз? 71 000. 71 000 экен. Жакшы уй экен. Опу. Жаңы кийимсиң, терем чыгып калды. 71 000. Куйба, мар сатчы, досум. Канчага кетти экен? 100 000. Таза бердиңиз, а? 100 000 сом. Мына бир жакшы уй турат мына дагычы. Азыр мен ээсинин телефон номерин калтырып өтөм, эгер берген болсо. Ассаламу алейкум. Уй торпогу эркек ургачы, көрөлүчү. Ургачы. Ургач торпогу менен 85 000 сом дептир. Бул дагы желини жакшы сүттүү уй экен. Сүттү кандай берет, досум? 7-8 литр сүт берет. Канчанчы торпогу? Канчанчы торпогу? 3-чү торпогу. 85 000 кеми бар экен. Мен ээсинин телефон номерин калтырып кое берейин. Эгер сизге сатылып кетеби? Любой тишин ачып койсун. Бирөө тишин басканда берем алды. Канчага сурашты? 77. 77ге. Бияк сурап атабы? 75 сурады. Номер калтырып коелубу? Я. Сатылып кетет, а? Сатылып кетет, жакшы. Мына экинчи баласы, буну кудай эркек. Экөө бир. Мында дагы бир жакшы үйлөр турат. Мен булардын ээсинин телефон номерин калтырам азырчы. Эркек торпогу менен экен, а? Баа болду, ака. Токтоң. Мына баа болду абы. Баа болду бул. Ошону соода кылып атышат. Канча болду? 97 000 сом берип атышат. Торпогу мынабы? Торпогу ушул, а? А, көрсөттү абы тамашага, а? 97 000. Мына кошка уйдагы өтө бир сындуу, жакшы уйлардан экен. Мунан торпок эркек бекен? Экөөнүк тең эркек. Экөө тең эркек. Мына канчанчы торпок мына? Биринчи, бул экинчи. Бул экинчи. Бул канча, бунун канча баасы? Бул 110 000, бул 100 000. 100 000. Сүттү кандай берет? Жоош элеби? Сиздер кошпойм. Кошпойм сиздер. Мынакей, мен эми ээсинин телефон номерин калтырып сурап көрөйүн. Эгер берген болсо, байланышып көрөсүздөр. Жакшы уйлар экен. Кимдин номерин калтырайлы? Калтырып коелу. Жакшы уйлар менен эгер ушундай иш кылсаңыздар, сөзсүз түрдө байланышка чыгышат. 220 менен 15 15 83. 220 менен 15 15 83 номерине байланышка чыгасыздар. Жакшы сындуу уйларды алып сатат экен туугандар. Байланышып көрөсүздөр. Баа болду, а? Тамаша кылтат. Канча дедиңер? 75 000 кеми бар. 75 000 кеми бар. Жакшы айтты. Торпогу 20 күндүк. Торпогу ургач экен, а? Ургач, биринчи баласы. Сүттү кандай берет? Сүтү 6-7 литр. 6-7 литр сүт берет экен. Ошонун эле жанында, мына уйдун жанында эле мына чоң уй экен. Торпогу чоңураак экен, а бунун, а? Канчанчы торпогу бул эми? Үчүнчү баласы. Бунун дагы торпогу ургачы. Мына эркек окшойт, а? Эркек торпогу менен. Бунун баасы канча? Бул канча? 115 000бе? 105 000. 115 000. Мынау 105 000, то есть. Мынау 70? 75 000. Сал кашаңыраакпы дейм, а? Жоош элеби саганга? Сүттү кандай берет мынау? Чоң үй экен туугандар. Телефон номер калтырайлыбы? Телефон номер калтырып коелубу? Телефон номерди. Жок. Ошон үчүн мына общий үчөөнө тең. Жаза бергиле. Айта бер. 57 менен. 57 менен. 30 30 06 90. 06 90 номерине байланышка чыгасыздар. Ушу саама малдардын ээлерин телефон номерин сурагандар үчүн. Ушул үй сатылып кетти, а? Канчага бербеди? Жок, болду элек. 59. 59 000ге баа болду, тургаш торпогу менен. Мына жерде дагы бир жакшы уй турат да, ала уйлар экен, а? Мына ала уйдун торпогу ургач окшойт, а? Я уйду тартабыз да, сен эмес. Канча сурадыңар? Жок, мына өзүн тартпай эле эмне уй алат? Ушу дегениңе өзүн тартамаз дейм. Баары мен чыкпайм десең, канча дедиң ушу уйду? 78? 75 000. Канчанчы торпогу мынау? Үчүнчү торпогу. Канча сурадың? То есть канчага сурады? Канчага сурады? Сурай элекпи, а? Канча дедиң? 75 000 сурап атыптыр. Мына дагы бир жакшы уйлар турат. Азыр мунун мындай канчага сурады билейинчи гана. Ургач торпогу менен экен, мына кашка уй. Ушуну канча дедиң, укам? Канча дедиң? А? Канча экен ушунун баасы? 80 000 кеми бар. Канчанчы торпогу? Экинчиси. Экинчиси. Мынабучу? Биринчи баласы. Бул дагы ургач экен, а? Ургач. Бул канча? 85. 85 000 сом. Ала уйдун ээси сен экенсиң да, укам, а? Неме? Эгасы менен коштук. Эгасы деп. Телефон номерин калтырып коелубу? А? Айтып бер. 73 менен. 73 менен. 81. 81. 53 57. 53 57 номерине байланышка чыгып көрөсүздөр. Саан уйлар жаккан болсо кайрыласыздар. Мында бир ала уйлар турат. Бул экөө тең ушунун балдары окшойт, а? Жок, эгиз эмес. Эгизби? Кичине го мынасы. Бирөө Ошондой чоңоюп атат. А, эгиз турпоктуу ууй турат мал да. Канча дедиңиздер? 150 000. Турпоктары экөө тең ургачыбы? Муну эркек, наркысы, бул ургачы, мынасы эркеги. Мыналар кичине алдыраак жетелеп коесузбу, аке? Сураштыбы? Канчага сурады? 115кеби? Бул породасы кандай бунун? Симменталбы? Сүттү кандай берет эми? Азыр сүт албай атсаңыздар керек, а, эгиз торпоктуу болсо, а? Эмне, номер калтырайлыбы анда? Айта бериң эми, бул базар да. Номерин билмеймин, тоже жаңы келдим. 0709 0709 37 17 37 17 20. 20. Байланышып көрөсүздөр. Универсал базары бул. Охо, мынакей. Мына уйду карасаңыздар, азыр мен ушунун ээсинин телефон номерин калтырып өтөйүнчү. Ассаламу алейкум. Жакшы уй алып кирипсиз го. Сүтү, желиндери тысырайт го жөн эле, а? Канча литр сүт берет? 12 литр. Турпогу эркек экен, а? Турпогу эркек экен. Канчанчы турпогу? Үчүнчү? Үчүнчү турпогу. Өтө жакшы уй экен. Ареке мал кыла турган экен. Кармап көрөйүнчү гана саласын. А, жоош экен. Жоош экен. Канча дедиңиз? 120 000 сом. 120 000 кеми бар экен. Мен сиздин телефон номериңизди калтырып коеюнбу? Жакшы уй экен. А, айтыңчы. Айт, телефон номерин. Канча? 0557 91 98 87. Ушул номерге байланышка чыгып көрөсүздөр. Бүгүн базар эгер баасын көтөрө албаса, сатылбай калса, сиздер менен байланышып сатат. Жакшы уй экен. Арты көрүнүштөрүн караңыздар. Чоң уй экен. Сындуу уй. Жебичи бар жакшыбы? А, жакшы, а, жебичи. Мынакей. Торпогу дагы мындай бир. Канча күндүк торпок ушул? 15 күндүк торпок. Бул жерде баа болуп аткан уйду көрсөтөйүн дагы, андан кийин мен ушул чыгарылышты жыйынтыктайм, туугандар. Кайсы баа болуп атат? Мынау ла, эркек торпогу менен. 55 000. 55 000. Канча дедиңиз сиз? 75. 75 000. 55 000гө баа болуп атат, бербей атат экен. Мынау сизденби? Жок. Булар башка бирөөдөн экен. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү салым уй базарды мына ушундай абалда болду. Мен сиздерге 13 мүнөт бою көрсөтүп өттүм. Жогоруда калтырган телефон номерлерге байланышып көрүңүздөр. Атайын сындуу жакшы уйларды арзаныраактарын дагы, кымбатын дагы тартып көрсөтүп өттүм, туугандар. Бул Жаңы Ноокат, борбордук Жаңы Ноокат мал базары болду. Мен ушу менен ушул чыгарылышты жыйынтыктадым. Кийинки чыгарылыштарга чейин аман туруңуздар. Мен экинчи чыгарылышка буюрса жылкы базарды тартып көрсөтөм. Видео жакса класс басып, ой пикирди комментарий калтырып туруңуздар.